урматтуу Алазымович, бул маселе боюнча, коррупция боюнча мен бир аз учкай айтып өттүм, дагы айтып коеюн. Ушул убакка чейинки мамлекеттик кызматта иштеп туруп, мамлекеттик бюджетке же болбосо мамлекеттик мүлктөргө талаптануучулук кылган мамлекеттик кызматкерлердин баарын бирден текшерип чыгабыз. Алардын келтирген зыяндарын кайра бюджетке кайтарабыз. Ал эми мындан ары эгерде ошондой кызматкерлер мына азыр жаңы өкмөт шайланып атат, өкмөттүн мүчөлөрүнөн баштап анан ылдыйкыга чейинки баардык мамлекеттик кызматкерлер кайсы бир деңгээлде катыша турган болсо, аларды биз сөзсүз түрдө жоопко тартабыз. Мыйзам чегинде. Бул биринчиден. Экинчиден, мына кандай жумуштар жүрүп атат деп атпайсызбы? Жумуштар жүргөнү боюнча мен бир мисал келтирип коеюн. 2020-жылы 10 айда улуттук коопсуздук кызматынын антикоррупциялык службасы, коррупцияга каршы службасы 10 айда 116 миллион сомдун тегерегинде бюджетке кайтарган акчаларды, чыгым келтирген акчаларды. Ал эми 2 айда, ноябрь, декабрда биз почти 3 миллиард кайтардык. 2 миллиард 800 ашкара кайтардык. Мына бул январь айында дагы уже жарым миллиардтан өтүп калды. Бул деген эмне деген? Бул деген ошол уурдалган акчалар, чынында уурдалган акчалар көп. Анан биз адамдарды мына ушундай кылып атабыз, уурдаган чиновниктердин баардыгын алып барып эле түрмөгө отургузуп, анан аркага түрмөгө айдап берели деген оюбуз жок. Эгерде ал адам уурдаган акчасын мамлекеттик бюджеттен кайрадан кайтарса, мыйзам чегинде, биз ал адамдарга баягы тергөө менен кызматташты деген статьяны колдонобуз дагы. Ошонун негизинде ал адамдарды чыгарганга мүмкүнчүлүк түзүлүп калат. Ошондуктан депутат болобу, министр болобу, башка болобу, Садыр Кожоевичтин дагы айткан, бизге койгон тапшырмасы ушул боюнча иштейбиз. Андан сырткары эми коррупция менен күрөшүү бир эле акча жүзүндө эле жүрбөйт экен да. Акча жүзүндө эле жүрбөйт экен. Мына азыр уюшкан кылмыштык топко каршы күрөшүү боюнча дагы мен бир өз айтып кетейин. Мына парламенттин алдында, себеби дегенде парламент урматтуу депутаттар, эл өкүлдөрү, силер ушуну билип коюшуңуздар керек. Мамлекетибизде уюшкан кылмыштык топ баарын башкарып калган. Керек болсо мамлекеттик кызматтарга коюштук ошолор чечип калды. Кайсыл адам депутаттыкка барыш керек, кайсыл адам депутат болуш керек, ошолор чечип калды. Кайсыл бизнес өнүгүш керек, ким бизнес кылыш керек, ошолор чечип калды. Мындан андай болбойт. Положенец, смотрящий, вор в законе деген биздин коомубузда болбойт мындан ары. Ким вор закон болгусу келсе, бар башка өлкөдө жашасын. Биздин мамлекетибизде вор закон жашабайт. Биздин мамлекетибизде смотрящий, положенец деген болбойт мындан ары. Биз ушуну өзүбүз ушуга багытты коюп өзгөртүшүбүз керек. Коркпосон ушуну жасашыбыз керек. Анан жасабай турган болсок, анан айтып коюп эле бул жерден өкмөттү жаңыладык, анан кайра койдук, кайра кеттик болуп жүрсөк жүрө беребиз. Ошондуктан мына мен айтар элем, бизнес тарабында дагы өтө көп коррупция бар. Коррупция мамлекет кызматкерлеринин арасында эмес, бизнес тарабында да көп. Кече эле мына бир мисал айтайын, бир бизнесмен 7 контейнер алып келиптир. Кытайдан. Железный дорога аркылуу. Болгону 100гө жетпеген телевизор деп алып келген 7 контейнер. Ичине ачып карасак 7000 телевизор чыгып атат. 7000. Мына мамлекетке кете турган бюджеттин акчасы. Ошонун негизинде эле мына бүгүн 30 миллион акчаны төлөп атат. Мындай нерселер көп. Көптөгөн бизнесмендерибиз төлөбөйт. Мына Подиум деген магазин. Ичинде 140 миллиондук товар бар экен. Айына 4000 сом гана налог төлөйт экен. Ошол жок дегенде 1 миллион төлөп туруш керек эле айына. Туурабы? Ушундай бизнесмендер көп. Ошонун негизинде бюджетти биз көтөрүшүбүз керек. Кудай кааласа, Кудай буйрса, биздин коррупцияга каршы, криминалга каршы жүргүзгөн күрөшүбүз өзүнүн жемишин берет. Жакынкы маалдарда берет. Так? Мына айтып атышпайбы, ГКМБ уюшкан кылмыштыкка каршы күрөшпөш керек деп. Жок, андай эмес. Биз именно уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш жүргүзөбүз. Ошондой бизде башкармалык бар. Наркотик боюнча дагы бүт өтө көп адамдар, ичинде погондуу адамдар дагы бар. Наркотик менен ташып, наркотикти сатканга келишип кетишкен. Бул боюнча да чоң жумуш жүргүзүлүп атат. Азыр бул боюнча өтө чоң жумуштар жүргүзүлүп атат. Көптөгөн адамдардын жүзүнү жакында биз чыгарабыз.
Керек болsa kee bir adamlar var, generalдык погондорду тагынып алышып, ушул иштерге кийлигишкендер бар. Эгерде биз буга тийбей турган болсок, мен буга тийбейин, сен мага тийбей деп жашай бере турган болсок, турмушубуз өзгөрбөйт, урматтуу депутаттар. Коомду өзгөртүш үчүн чечкитим кадамдарга барайлы. Мына мен ойлоймун, биздин урматтуу бүгүнкү шайланып аткан министрлерибиз дагы ушунун баарын угуп атса керек. Кимде ким коррупцияга аралашабы, министр болобу, зам министр болобу, башка болобу, баарын пирмекет эткенге биздин толук укугубуз бар жана мыйзам буга жол берет. Рахмат, кечиресиз.